Manasçı Dövlet Sıdıkov Hübülösü menen Kırgızstandan çıkıp ketti. Al kaysı ölkөгө кеткенин түшүндүргөн эмес. Буга бийлик тараптан кысым болгонун айткан. Белгилей кетсек, буга чейин Дөөлөт Сыдыков журналист Али Токтокунов экө Манас айылы этнокомплексин басып алуу болуп жатканын айтып чыгышкан. Али Токтокуновтун журналисттик иликтөөсүндө Манасчы комплекске караштуу жерди ага жанаша салына турган президенттин администрациясын куруп бере турган компанияга берилет экендигин айткан. Бирок бул маалыматтар чындыкка дал келген эмес. Анткени өлкө башчы Садыр Жапаров Манас айылы толугу менен жаңыланат деп интервью берген. Эске салсак, Дөөлөт Сыдыков Манас айылы этнокомплексин 2021 жылдан бери жетектеп келген. Эскилиги жеткен комплекске инвесторларды тартып, оңдоп түзөө иштерин дал ушул Манасчы Дөөлөт Сыдыков жүргүзөт деген үмүт коюлган. Бирок бир жыл убакыт аралыгында Дөөлөт Сыдыков Манас айтуу боюнча гана рекорд кое алды. Бул өз кезегинде тарыхый окуя, бирок этнокомплекстин директору катары өзүнө жүктөлгөн милдеттенмелерди аткарган жок. Манасчынын мындай чуу чыгарганын артында журналист Али Токтокунов турат. Адатынча ызы чуунун артынан батыштын жардамын күтүп деп вечерний Бишкек сайты жазып чыкты. Манасчынын өлкөдөн чыгып кетүүсүнүн негизги себеби Манас айылы эмес. Анткени анын тегерегиндеги эле адамдар Дөөлөт Сыдыковтун жубайы режиссер Ырыс Окенова көп адамдарга карыз экендигин вечерни Бишкекке айтып беришти. Айтымдарында торт чыгарган ишканага ролик тартып берем деп 10,000 доллар алганын, кийин убада аткарылбагандан кийин ал компания күч органдарына кайрылган. Ал карызды жабуу үчүн Матраимовтордон 18,000 доллар алып, шайлоодо иштеп берүүнү убадалаган. Бул бир гана мисал, деди Манасчынын жакындары.